Bitken kurama komandalar arasında болот мөчө. Беттеште кез келе турган. Жана эми бул жерде стандарттык алыш кашат, алыс кубурчука өтө сонун барды. Бир аз бийигирек кетип калды болгону. Экинчи жардамчысы Руслан Мыктыбек уулу. Жакшы пас. Мына эми эсеп ташса болот жана чындыгында алгачкы гол жаралды. Эсеп 1-0 чүй алдыга озуп чыкты. Ал азыр өзү пас берип алды. Дагы бир гол. Бир коргоочу 2 ирет ката кетирди. Ал эми тагыра кирип кеткен экен. Мына азыр чүйдүн чабуулу кайрадан уланат. Гол. Мына. Баары жөнөкөй. Оң канаттан ак. Ал 4-чү голду дагы да ушул жолу Чиев өзү киргизди. Анда дагы дубль жана ошол учурда кезектеги гол, хет-трик бул ирет айыл өкмөтүнүн жардамы менен бул турнир өтүп жатат. Андагы баса белгилүү өтөл гол да ушул учурда 6-чы гол дагы жаралды. Бир аз татаалыраак. Азыр жүрүш менен келип дагы бир голду жаратты. Покер Байел Жолочевдин аткаруусун. Ошондо Баткендин башкы машыктыруучусу жана Айпаянттын ичинде соккузады гол кезектеги 8-чи голго биз сиздер менен чогуу гол атабыз. Ушунчалык көп гол жаратып атып Баткен үчүн гол жаратууга өтө сонун мүмкүнчүлүк жаралды. Кичүү Жалал Абад ош менен башка аймактардыкынын ортосунда айырма чындыгында чоң. Азыр сонун сейф жаса, азыркы оюнчулар өсүптүр бир топ эле. Азыр соккул жерде орун алат жана гол албетте. Караңыздарчы, бильярддагыдай тактык менен жана финалдык кычкырык жаңырды. Урматтуу көрөрмандар, ошентип 9-0 менен